Кейинки сөз Алша Абилович сизде. Рахмат, Азизат Акозович. Айша Садыбакасовна, сизге орун басар дайындалдыбы сиздерге? Жок ушу. Эмне болуп атат? Жок, табылбайт ал кадр. Зарплатаңар кандай болду маселеси? Зарплата такая же низкая. Урматтуу депутаттар, бул жерде чоң көйгөй. Чындыгында бул Минприрода азыр Айша Садыбакасовна айласыз отурат. Энеси жок баладай болуп, урматтуу биздин министрибиз мына бир айдан бери жок. Бизге дагы керектүү маалыматтарды бербей атат. Эми булар өз алдынча же жумуш кыла албай атат, же булардын конкретно айлык маселесин чечип бербесе, же баягы орун басарын же штаттарды бир нормально чечип бербесе, бизде жумуш болобу жокпу өзү негизи. Анан ушул жерде олтуруп Динара Асиевна айткан эле, мындан 6 ай мурда биз январь айында айтканда, мына Марат Молдонович айткандай, лицензияларды биздин ишкерлерге бул жерде комиссияларды биз подряд өткөзүп баштайбыз деп сөз берген. Бирок мына 6 ай убакыт өттү. Булар, мисалы, мына министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровдун сунушу менен булар ортодогу жанагы өздөрүнүн оплаталарындагы 10 эсе көтөрүшкөн. Баягы временный лицензияны кармап отурган ишкерлерде мурда мисалы 100 000 төлөсө, азыр 1 миллион сом минимум төлөп атат ишкерлер. Жөндөн-жөн төлөп атат. Азыр биздин мисалы комиссияга кире турган жүздөгөн, даже 1000ге жакын мисалы ишкерлерибиз сиздердин көзүңүздөрдү карап отурат. Турабы? 1000ге жакын мисалы. Же ошолордун тагдыры эмне болот? Мисалы бир лицензияны өткөзүп бере турган болсо, ошол жерде жок дегенде мисалы 20-30 болбосо 100ге жакын семья жамбагат эле. Водители бар, охранасы бар, бардыгы иш жок турат. Биздин өкмөт бул жерде азыр элди ойлойбу, же булар өздөрүнүн эле личный играсын кылып туруп, өздөрүнүн позициясын кармап отура береби? Буларга бир чара көрбөсөк болбой калды булар. Анан эми ачыгын айтканда бир конкретный өзү эже оруп аткан болсо, ондо буларга бир полномочия бериш керек, оны кылгыла депчи. Укукту бериш керек да буларга да. Ана өздөрүнүн укугун пайдаланып атат. Булар канчалаган эл кыйналып атат. Эми карапайым калк, ал мисалы биздин ишкерлер дагы жыргаганынан жүрүп аткан жок. Силер койгон талаптын бардыгын аткарып атат. Тök деген акчаны мисалы 10 эселеп төгүп коюп атат заранее. Миллиондоп мисалы расходторду кылып алып, орто жолдо ара жолго таштап коюп атасыңар. Бул туура эмес да, аларды да ойлошубуз керек да. Мамлекетте силерге мисалы элементарный бир 10 сомдук квитанция керек боло турган болсо, унчукпастан аларды артынан түшүп туруп чуркатасыңар. Өзүңөр мисалы талапты аткарбайсыңар. Мындай акыйкаттык керек да. Давайте андан көрө мындай бир эме кылбайлыбы, бир маселе болсо айтпайсызбы сиз дагы, биз болбосо жардам бербейлиби, биргелешип бир ушул жумушту алдыга жылдырбайлыбы? Кандай бир сунуштар бар? Эми бир орто жолдо эле баягындай кыла бербей, бири-бирибизге жаман көрүнүп, бири-бирибизден кагуу угуп, сөз уга бербей, андан көрө сунуш берсеңиздер, биргелештирип колдон келсе, мисалы биз жардам берели, биргеликте чечишели. Ошентип эми алдыга жылдырбайлыбы? Кандай дейсиз сиздин өзүңүздүн оюңуз? За вопрос и за предложение спасибо. В настоящее время действительно очень сложно у нас. Часть, значит, департамента поделили, получается, лицензирование, все перешло в Министерство природных ресурсов. Это сотрудники управления лицензирования и другие некоторые отделы перешли в Министерство природных ресурсов. И приказы все делаются в Министерстве природных ресурсов. Даже бланки лицензий в Министерстве природных ресурсов. То есть все перешло, лицензирование перешло в Министерство природных ресурсов, но при этом ответственность возложена на меня. Поэтому это сложно, это сложно. Айша Садыбакасовна, мына 6 айдан бери ар кандай шылтоо менен кармалып турат да ушул нерсечи. Эгерде эртеге комиссияга бир тууру болбой калып, ошол биздин ишкерлер могул 6 айлык выдержканын акчасын төлөп келишти да. Канча миллиондогон акча болду алчы.
эгерде эртең сиздер отказ берип койсоңор алар күйүп кетеби ортодо, ошого ким жооп берет? Это сложный вопрос. Действительно, что я сейчас сама прорабатываю, ко мне приходят недропользователи. В связи с тем, что сотрудники новые, они не понимают, мне приходится самой идти, поднимать лицензии и самой это изучать, самой давать поручения, ходить. Ну, сотрудники не понимают новые. И всем этим занимаюсь я одна. Айша Садвакасовна, Это не входит в мои Это- полномочия. вы послушайте, это неправильный ответ от вас. Я для стенограммы должен сказать. Почему? Потому что бардығын қылып жетішпейсіздер жұмыс, тура ма? Жетішпейсіздер сіздер. Ну, либо хат менен кайрылыңыз, либо министр кабинет төрағасына кайрылыңыз, президентке кайрылыңыз, в конце концов. Бұл из-за вашей неуспеваемости, жолбос жетішпей жатқандығарға, вот как Асер Абибаевич говорит, наши предприниматели не должны страдать. Пустую деньги не должны платить. Поэтому каждый месяц кармалғанда, кармап следінің назамады беріліп жатса лицензия, алар жөніне төлей берер ақшаны. Ал следінің азы жөніне айрыңғарды алып қойылды десінші, не деп айтасыңар азы? Вы глотку всем перегрызете. Ну, сейчас вот такая сложная ситуация. Сотрудники уходят.